Мен сиздерге бир сонун сөз айтам. Дүйнөнү дөңгүрөткөн көптөгөн ишкер, бизнесмен 50 жаштан кийин башталган экен. Мисалы үчүн, биз күнүгө тамактарын шаар шаарлардан көрүп аткан KFC, Макдоналдс же болбосо ар олимпиада болгондо Колумбия спорт кийимин кийген ошолордун ээлери 50 жаштан кийин бизнес баштаган. Бул деген сөз, биздин курак тажрыйбага бай, эң сонун курак. Бизнести баштоо кечээ болчу, бирок ал ката болушу мүмкүн. Мына, 50 жашка чыгып эми баштаңыз, сиз туура пайдубал менен баштайсыз. Мына ошондой туура бизнес баштоого биз жамаат топтойбуз, көпчүлүк болобуз, акылдарды, даанышмандыкты ортого салып, талкуулап, сонун сонун идеялар болот. Кимге ушул мен айткан идеялар кошулган, туура болсо, менин телефонума байланышыңыздар. Жакын күндөрү жаамат түзөбүз.